Ассалам алейкум, Тик Ток сүйүүчүлөр! Негизи алып келгенде, Кыргызстан өтө дары чөпкө бай. Ошонун ичинен баягы коко тикенекти кандай дарыланыш керек, эмнеге жардам берет, силерге баягы жардам берүү максатында ушул видеону тартып жатабыз. Муну кандай колдонот, инструкциясы мына. Кеңеш абабыз өзү бир айтып берсинчи. Кел эми, аба, ушул Орусчабы, тууралуу. кыргызчабы? Кайсы тилде болсо, ошол тилде айта бериңиз. Могу коко цирроз печени дарылайт. Могу көк гүл болуп, көгүш болуп гүлдөгөндө, август айында жакшы бышат, а гүлдөп бышып кеткенден кийин жарабайт. Мунун тамырын казып аласыңар. Казып алып, кайнатып, мындай өлчөп өлчөп эле 250 грамм, 200 граммдан күнүнө эки маал, эки маал ичип, 7 күн ичип, эс алып, андан кийин кайра ошентип ошентип иче берсеңер, цирроз печенди айыктырат, бооруңду тазалайт. Бооруң таза болсо, каның тазарат. Менин тайэжем Алматыдан келген, төркүнүмдү көрүп өлөйүн деп, өлө турган болгондо келген. Өлсөк чогуу өлөбүз деп кайнатып бергем. Бир жумадан кийин баягы полуфабрикаттарды да унуткан, дарыны да унуткан, чөлдөп суу ичкенди да унуткан, аягы беш бармак менен мантыга кирди. Анан мамушкам коркконунан узаткан. Ошо 26 беле канча менен келген киши 8ге түшүп калган. 7 күндө эле 8ге түшүргөн. Сахар, э? Сахарды 8ге түшүргөн. Цирроз печенди строго 100% айыктырат могу коко. Муну биз кенеде кезибизде мынтип туруп колго салып алып, саламдашып ойноп, балдарды сайгызып ойночубуз кенедейибизде. Мунун кабыгын сыйрып салып эле, момунун кабыгын сыйрып салып, кабыгын сыйрып салып туруп, могу стволду чайнап чайнап согун жута берсе деле болот. Кайсы стволду? Могу сабагын. Момуну сыйрып салып, Бул баягы негизи. Балдырканды, муну жей берчүбүз уйга эменичи. Анан мисалы үчүн деле турат мына эрмен. 40 ооруга даба. Эрмен толуп атат. Эрмен деген аны 25 сантиметр гүлдөгөндө башынан эле кыркып аласың да, гербарий кылып кургатып аласың. Ооба, эми баягы видеодон дагы бир аз айтып өттүңөр, баягы толук түшүнбөгөн адамдар бар. Сизге бир чалып, маалымат иретинде ала турган болсо, номериңизди бир айтып койсоңуз. 501 69 19 19. Рахмат, аба. Ушундай элге жардам берип, ушунуңуздан жазбай, ар дайым элге кызмат кылып жүрө берели. Сизге дагы Алла ыраазы болсун, аба. Бар болгула, бай болгула, өмүрүңүз узун болсун. Август айында дагы бир чөп көргөзөм, туберкулезди айыктырган чөптү көргөзөм. Бышканда сепсе да болот, казып алып кайнатып ичет, бир айда айыктырат. Кудай буюрса, ошого чейин аман Айыктырган бололу. чөптү да көргөзөм. Жарайт, аба, рахмат. Сепсе болот, өстүрсө болот, толтура баякта.